Бүгүнкү көрсөтүүбүздө кыргыз журналистикасы оор жоготууга учурады. Пневмонияга чалдыгып калган саясатчы Камчыбек Ташиевдин абалы оор бойдон калууда. Чыныбай Турсунбеков пневмонияга кабылып, абалы оор. Аламүдүн акиминин орун басары каза болду. Мына ушул жана башка жаңылыктар алдыдагы мүнөттөрдө. Кыргыз журналистикасы оор жоготууга учурады. Журналист Бүбүкан Дусалиева каза болду. Кыргыз журналистикасы оор жоготууга учурады. Азаттык радиосунун журналисти Бүбүкан Дусалиева каза болду. Бул тууралуу анын жакындары социалдык тармакка жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, журналист кечээ 5 июлда 62 жашында дүйнө салды. Бүбүкан Дусалиева белгилүү журналист, илимпоз, саясаттануучу, педагог. Ал саясаттануу боюнча илимдеринин кандидаты. Бүбүкан Дусалиева КТРКнын Сары Өзөнчүй каналында иштеген, ошондой эле бир катар университеттерде журналистика боюнча сабак берген. Ал 1995 жылдан бери Азаттык радиосунда иштеп келген. Биздин жамаат Бүбүкан Дусалиева көз жумгандыгына байланыштуу жакындарына жана үй бүлөсүнө көңүл айтып аза кайгысын тең бөлүшөт. Бул ак Супер КЖ сайты. Пневмонияга чалдыгып калган саясатчы Камчыбек Ташиевдин абалы оор бойдон калууда. Пневмония менен жабыркап ооруканада жаткан саясатчы Камчыбек Ташиевдин абалы оор экени айтылды. Бул тууралуу журналист Өткүрбек Рахманов социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Камчыбек Ташиев агабыздын учурдагы абалы оор бойдон калууда. Бул тууралуу Камчыбек Кыдыршаевичтин уулу Таймурас Ташиев билдирди. Кудай сактасын деген ал. Буга чейин Камчыбек Ташиев жана анын жубайы пневмония илдети менен жабыркап ооруканалардын биринде дарыланып жатканын Ташиевдин уулу Таймурас ырастаган. Бул ак Супер КЖ. Чыныбай Турсунбеков пневмонияга кабылып абалы оор. Жогорку кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков пневмонияга кабылып абалы оор. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар өздүк булагына таянып менен жазып чыгууда. Билдирүүгө караганда Турсунбеков жасалма дем алдыруучу аппаратта жатат. Эл өкүлү пневмонияга кабылган. Тажи вирус илдети боюнча азырынча эч нерсе белгисиз. Бул ак аргумент КЖ. Аламүдүндө акимдин орун басары каза болду. 3 июлда Аламүдүн мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Айбек Кулубаев каза болду. Маалыматты акимчилик тастыктады. Токмок шаардык аймактык ооруканасынан билдиришкендей, ал пневмониядан каза болгон. Өзүнүн астма оорусу бар экен, бизге аябай ооруп келген, буга чейин үйүндө ооруп жаткан экен деп билдиришти ооруканадан. Өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлчүлүгү Аламүдүн жана Москва райондук мамлекеттик администрациясынын эмгек жамааты айыл аймак башчылары маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Кулубаев Айбек Дөөлөтбекович 1974 жылы Нарын облусунун Актала районунун Байетов айылында туулган. Жогорку билимдүү. 2002 жылы Кыргыз агрардык академиясынын каржы жана насия бөлүмүн бүтүргөн. Эмгек жолу 1999-2000 жылдары Бишкек шаардык мэриясынын чарба департаментинин жетектөөчү адиси. 2000-2004 жылдары Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун өндүрүш техникалык комплектациясы башкармалыгынын башкы адиси. 2004-2008 жылдары Бишкек шаарындагы IAS ЖЧКнын коммерциялык маселелер боюнча директору. 2009-2010 жылдары Чүй облустук мамлекеттик администрациясынын башкы адиси, бөлүм башчынын орун басары. 2010 жылдын 29 январынан ошол күнгө чейин Аламүдүн райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары. Бул ак Турмуш КЖ. Кычырап кийинген кыз келди. Оозунун ичи адам кара кыз. Тиш доктордон маегем. Рустам Нуридинов эмнеге адамдар уюлдук телефонго толтура акча сарптайт да тиштерин дарылатууга келгенде үнөмдөп калышаарына айраң таң. Стоматолог Рустам Нуридиновго көрүнүү үчүн жазылыш жеңил эмес.
Кырсонун кафедра жетекчиси жана стоматологиялык клиниканын директорунун дегиле чолоосу тийбейт. Бирок акча жагынан кыйналган кишилерди аксыз дарылоого дайым убакыт табат. Университетке тапшырып жатканда курбалдаштарымдын көбү стоматология факультетине тапшырышты. Бул кесиптин аркасы менен укмуш байып кетем деп ойлошчу. Стоматологияда чоң акча айланат деген болбогон кеп. Биздин студенттердин да университетти аяктаары менен жакшы акча табарына ишенгендерин байкайм. Бирок андай болбойт. Алгачкы 5 жылдагы маянасы арзыбаган акча, айына 2,5 миң сом гана табат. Андан кийин деле стоматологияда миллион таап кетпейсиң. Жаш врачтардын кырдыр табуусу кыйын, аларга эч ким кайрылбайт дешет. Ооба, эң биринчи бейтабым досум болчу, 3-чү курста окуп жүргөм. Досумдун тишинин нерви сезгенип кетиптир. Ийнеден корккон жаны оорутпай дарылоодон баш тартып туруп алды. Дары сайбастан тиш нервин алууга туура келди. Анан досум эс үчүн жоготуп койбоспу? Эсине келгенде мени маньяк экенсиң деди. Жаш адистерге адамдардын кайрылгысы келбейт, аларга ишенишпейт. Башта менин да бейтаптарым дээрлик жок эле. Ош базарында тиш дарылап жүрүп машыктым. Аталган базардагы врачтардын кабинеттери жөнүндө укмуш нерселерди айтышат. Ооба, айрым докторлор. Алардын иши эч кандай нормага туура келбейт. Баштан аяк кир, үрөй учурган нерселерди көп көрдүм. Өзүм абдан таза иштөөгө тырыштым. Бүт аспаптарды эрежелерге ылайык зыянсыздандыруучумун. Бейтаптарыңыз көбүнесе кандай көйгөйлөр менен кайрылат? Менин билишимче, Ош базарынын аймагындагы клиникаларга негизинен чөнтөгү жука кишилер барат. Баарын өзүңүздөр билесиздер. Алардын тиштерин дарылатууга чамасы жок. Ошондуктан аябай начар абалда. Анан да алар киши ооруса эле жылдыруш керек деп ойлошот. Кымбат деп эч кимиси дарылаткысы жок. Ооруган тиш жулунса көйгөй да жоюлат деп ойлошот. Тишти дарылаткандын ордуна жылдыруп салуунун кесепети кандай болушу мүмкүн? Кесепети көп. Үстүңкү жана астыңкы тиштердин дал келиши бузулат. Анан ар кандай даттар чыгат. Адам тамакты дурусураак чайнай албайт, бүкүлү жутат. Бул ички органдарда көйгөй жаратып ичеге каран, жүрөк кан тамыр тутумун жабыркатат. Бейтаптарды тиш жылдыруудан айнытууга аракет кылчумун. Жарымына жакынын көндүргөм. Мисалы бир байке кайрылды. Ансызда тиштеринин бир тобу жок. Дагы бирөөнү жылдырганы келиптир. Акыры айнытып тишин дарылап, кийме тиш салып бердик. Тамак чайнашы кыйла оңолот. Кийин жеке клиникада иштепсиз. Бардар адамдардын тиштери жайында бар. Байлардын деле тишин карабагандары бар. Анткени элдин көзүнө көрүнүү, мактануу менталитети бар. Мисалы кымбат телефон, алтын зер буюмдарына, машинадан акча аяшпайт. Кыздар кирпигин, тырмагын жасатууга, кийимге толтура каражат кетирет. Ал эми ден соолугуна келгенде биздикилерден тыйын короткусу жок. Бир кыз келди, жакшы боёнгон, кооз кийинген, колунда кымбат телефон. Ал эми оозунун ичин айтпай эле коёюн. Элдин көзүнө илинүү үчүн акча аябайт. Жагымды жылмайууга акча жумшагысы келбейт. Арзаныраак бир нерсе кылууну суранышат же дарылоону кийинкиге жылдырып коёт. Кадимки тиштен айырмаланбай тургандай кылып жасоонун түрлөрү арбын болсо да, кыргызстандыктардын көпчүлүгү алтын тиш кебин жактырышат. Бул модабы. 1970-1980 жылдар ошондой болчу. Азыр алтын тиш салдыргандар сейрек. Бүгүнкү күндө айрымдар соо тишине эле алтын каптап берүүнү өтүнүп калышат. Бир жолкусунда цыгандар Николай II'нин убагындагы монеталарды алып келип, эритип, тиш салып берүүнү суранышты. Баш тарттым. Кайдан алгандарын ким билет? Жардамга муктаждарды акысыз дарылайт экенсиз. Бул багытта иш кандайча башталды? Facebook тармагынан ыктыярчылардын аракети тууралуу окуп калдым. Эмне жардам бере алам деп кызыктым. Балдар үйүндө тарбияланган бир кызды алып келишти. Тиштерин курч жеп, аябай бузулуптур. Анткен менен тестер кыздын тимеле жакшынакайлыгын айтпаңыз. Көздөрү татынакай. Башында аябай коркту. Тиштерин дарылап бүттүк. Жакында брекет менен түздөйбүз. Ошондон кийин аз камсыз болгон башка адамдар келе баштады. Мен тууралуу тааныштарынан угат. Эч бирине жардам берүүдөн баш тартпоого аракет кылам. Негизи Кыргызстанда стоматологиялык кызмат кимдерге акысыз көрсөтүлөт? Кош бойлуу, пенсионер жана 7 жашка чейинки балдар тиштерин акысыз дарылата алат. Менин тиш доктурум эң жөнөкөй жылмакай тиш щёткасын тандоо керек деген, ал деле кымбаттарынан кем калышпай тазалаарын айтат. Чындап эле щётканын кандай экенинин айырмасы жок. Башкысы тиштин жуунун туура техникасы. Тамактан кийин жууп, аны менен катар тиш тазалоочу жип жана ирригаторду унутпоо зарыл.
Ирригатор деген эмне? Бул тиш щеткасы жетпеген жерде да суу агымы менен тазалоочу түзүлүш. Айрыкча имплант, брикет же кандайдыр бир стоматологиялык конструкциялары бар кишилер колдонушу керек. Бишкекте ирригаторлордун баасы 2,5 миң сомдон башталат. Тиш пастасын кымбатынан алган жакшыбы же баары бирдей элеби? Жок, тиш пастасын ар бир адам өз көрсөткүчтөрүнө карап тандоого тийиш. Бул темада тиш доктору менен кеңешип алган жакшы. Тиш агартуучу пасталар тишти чын эле агартабы? Жок, бирок профессионалдык тазалоо процедурасынан кийин тиштин абалын жакшы кармап турат. Азыр үй шартында да колдонууга ыңгайлуу агартуучу жолдор көбөйдү. Буга кандай карайсыз? Аны пайдаланууга кеңеш бербейт элем, бирок ошондой эле үйдүн агарткылары келсе, адегенде тиш доктор менен акылдашып алган жакшы. Булардын терс таасирлери бар. Башкача айтканда, эң оголу ооз көңдөйүнүн абалына караш керек. Болбосо аягы жаман жыйынтыкка алып келиши мүмкүн. Профессионалдык агартуу процедурасы кандай? Жылына эң көп дегенде 2 рет гана тазалатуу керек. Кээ бирөөлөр бул процедурага кыныгалып алат, анан тиштер бузулат. Тишти агартуунун зыяндуу жагы арбын. Адамдар тишин агартып эле бүттү деп ойлошот. Бирок андан кийин тамеки чегүүгө болбойт. Өтө муздак жана аябай ысык жебеш керек. Таттууну азайтуу талап кылынат, анткени бул процедурадан кийин тиште кариестин пайда болушуна алып келет. Көпчүлүк азыркыга дейин советтик стоматологияны эргүү менен эстейт. Сиздин пикириңиз кандай? Бир нече жыл ичинде технология 1,000,000% өзгөрдү. Совет убагында стоматология бир топ кооптуу болчу. Тишти дээрлик дарылабай эле негизинен сууруп салышчу. Учурда технология абдан өнүктүү. Күндө жаңы бир нерсе чыгат. Жогорудагы маалыматтар Спутник.кз сайтынан алынды.